боюнча турба үчүн мажбурлоо алга сүрөт эки жолу коюлупту. 155 бөлүмүнөн экинчи бөлүм анан үчүнчүсү адам өлтүрүү беренеси коюлуп атат. Ушундай үч эпизодтон турган айып коюлуптур. Ушул боюнча эмне деп айтасың? Ойлон аласыңбы же албайсыңбы? Ушул өзүңдүн оюң. Жарым жартылай айын аласың да. Эмне боюнча аласың да, эмне боюнча албайсың? Алып качкан боюнча. Алып качып кеткен боюнча аласың да, мыйзамсыз, анын макулдугу жок аласың. Эми мына жерде судья биринчи алып кеткен өзүнүн макулдугун алып кеткен. Кандай иштешет, акыйкатын чыгарабы? Мен айтат элем, булардын деле мындай ойлонсоңор, акыйкат чыгарам десе, өзүндө эле мага ошогон кыздар бар деп.